Спасибо, что приехали. Да. Спасибо, что пригласили. Спасибо, что вы пригласили. Да. Спасибо. Құрметті форумның қатысушылары, ардақты қонақтар, айымдар жана мырзалар, бардыңыздарды Шыңғыс Айтматовтың мекенінде, меймандос Қырғыз жерінде сіздерді тосып жатқанымызға біз абдан қуаныштамыз. Заманымыздың ұлы инсаны, залқар жазушы жана ойшыл Шыңғыс Төрекулович Айтматовтың 90 жылдық мәрекесіне жана ал өзі түзген, негіздеген Ысык-Көл ел аралық форумына қош келіңіздер. 1986 жылы дал ұшыл жерде дүниенің көрнекті 17 интеллектуалы глобалдық цивилизацияның ошол учурдагы көйгөйлөрүн жана келечектеги тобокелчилерин талкуулоо үчүн чогулган эле. Алар адамзаттын ан сезими саясаттын туткунунда калып, ой жүгүртүшү ядролук коркунучка кептелгенин, жер шарында адамдардын чогуу жашоо мүмкүндүгү кризиске кабылганын сезишкен. Ушул улуу инсандар дүйнөлүк кырдаал үчүн ыктыярдуу жоопкерчиликти өздөрүнө алып, андан чыгуу жолун маданият айдынынан издешкен. Кыргыз элинин даанышман улу Чыңгыз Айтматов демилгеленген Ысык-Көл форуму дүйнөлүк аренада түзүлгөн ошол мезгилдин чакырыктарына жаңычыл жооп сунуштаган. Маселени чечүү жолдору экономикада, технологияда же саясатта эмес, адамдардын ан сезимин өзгөртүүдө экенин ырастаган. Адамзаттын глобалдык капсалаңдан сактап калуу үчүн ар кайсы маданиятка таандык болгон, түрдүү диний ишенимди тутунган, башка дүйнө таанымды алып жүргөн инсандар жаңыча ой жүгүртүшү зарыл экенин далилдеген. Цивилизациялык, улуттук айырмачылыктарына карабай, бирдиктүү аракеттенүү жана жаңычыл ойлонуу менен гана адамзат өзүн сактап каларын тастыктаган. Кийин Айтматов өзү жазгандай, биринчи Ысык-Көл форумун өткөрүү орду Борбордук Азия глобалдуу проблемаларды талкуулоого абдан ылайыктуу мейкиндик деп табылган. Анткени бул регион ар кандай цивилизациялардын, улуттардын, диндердин, маданияттардын айкалышы орун алган дүйнө жүзүндө өтө сейрек кездешүү чөлкөм. Тарыхтын ар кайсы мезгилинде Борбордук Азияда Рим, түрк, иран, грек, араб, кытай цивилизациялары жайылган. Бул территория фанатизм эмес, эркин ой жүгүртүүнүн мейкиндиги болгон.
Орто Азия элдеринин менталитетинде көчмөндөрдүн улуу көчүнүн издери калган. Сенек болбой түбөлүк кыймылдын деми сезилип турган. Көп учурда борбордук Азия глобалдык тенденцияларды башаты болуп, адамзаттын тарыхындагы жаңы этаптардын андап сезүүгө ыңгайлуу аймак болгон. Борбор Азиянын байыркы салтын улап, кыргыз жергесинде өткөн биринчи Ысык Көл форуму тарыхты, учурду жана келечекти түшүнүү жана жаңы деңгээлге чыгар десек болот. Ошондо жаңы планетардык ойлонууга өбөлгө болгон кереметтүү жерибиздин ушул касиети бүгүн дагы бир жолу жанданат деп ишенем. Урматтуу форумдун катышуулары, мына ошол даңазалуу биринчи Ысык Көл форумунан бери туура 32 жыл өттү. Чыңгыз Айтматов баштаган асыл жөнөлгө кийин Европада, Латин Америкасында уланды. Улуу инсаныбыз Айтматов демилгелеген нарттуу салтты улантуу максатында бүгүн сиздер менен кайрадан кыргыз жергесинде жүз көрүшүп отурабыз. Бул жолку Ысык Көл форуму Айтматовдун 90 жылдыгына арналып, учурдагы заман кооголоңдорун талкуулоо үчүн улуу инсандын асыл мурастарына кайрылат. Анткени Чыңгыз Айтматовду түйшөлткөн көйгөйлөргө үндөш жаңы глобалдуу чакырыктар жаралды. Биринчи Ысык Көл форумунан бери дүйнө жүзүндө көп жаңы мамлекеттер пайда болду. Азыркы дүйнөнүн көпчүлүгүн түзгөн анча чоң эмес өлкөлөрдүн өнүгүү жолдорун, келечегин талкуулоо форумдун максаттарына үндөш. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки түзүлгөн капитализм менен социализм тирешип турган доорго туура келген эл аралык нормалар эскирди. Дүйнөлүк карым катнашты жөндөп туруу үчүн курулган институттарды жаңылоо зарылдыгы жаралды. Эски механизмдер менен жаңы келечекти куруу мүмкүн болбой калды. Жаңы мамилелерди, жаңы нормаларды, жаңы институттарды издөө жүрүп жатат. Глобализация дүйнө мамлекеттерин айрым жактан окшош кылганы менен көп айырмачылыктары дагы тереңдетти. Батыштын бай өлкөлөрү менен башка өлкөлөрдүн ортосундагы социалдык экономикалык ажырым азайган жок. Жер шарынын 6 миллиарды менен ачка миллиардтары эки башка дүйнөдө жашап жатат. Кайрадан күчөп бараткан ич ара тирешүүлөр, локалдык согуштар, анын ичинде соода согуштары, миллиондогон жер оодарган качкындар адамзаттын зор көйгөйүнө айланды. Терроризм менен экстремизмдин коргонуу ар бир мамлекеттин дүйнө коомчулугунун күн тартибиндеги курч маселе болуп турат. Диндердин ортосундагы кагылышуларды болтурбоо, толеранттуу жашоого умтулуу, руханий жакырданууга жол бербөө өтө актуалдуу глобалдык тема бойдон калды. Чыңгыз Айтматов көрөгөстүк менен көтөргөн маселелер улам бузулуп бараткан экологияны коргоо, табият менен гармонияда жашоону камсыз кылуу, улуттар арасындагы биримдикти сактап, өлкөлөр ортосундагы интеграцияны чыңдоо бүгүн да актуалдуу ал тургай мурдагыдан да курч мүнөзгө ээ болду. Жогоруда белгиленген көйгөйлөрдү талкуулоо бүгүнкү Ысык Көл форумунун негизги максаттарына кирет деп эсептейм. Урматтуу форумдун катышуулары, Чыңгыз агабыз кылымдын кыйрына сереп салып, доордун тамырын тартып, келечегин аңдаган масштабтуу сүрөткөр эле. Журтубуздун башынан өткөн улуу өзгөрүштөрдүн дастансы жарсысы болду. Кыргыз эли кандай кемеңгер эл, кандай улуу калк экенин асылдык жана айкөлдүк сапаттары каны жанына сиңген санжыралы журт экенин, бүт ааламга жар салган гениалдуу уул, чыныгы патриот Чыңгыз Айтматов болду. Өткөн заман тууралуу бүт билгендерин жүрөгү менен сезип, акылы менен туйгандарын зор талант менен чагылдырып, урпактарга мурас кылып калтырып кетти. Ал чыгармаларында негизинен кыргыз элинин турмушун жазды. Ааламга кыргыз образын, кыргыз мүнөзүн, кыргыз дүйнө таанымын жеткирди. Бирок кыргыздын жашоосу аркылуу жалпы эле адамзаттын тилегин,
кубанычы менен көз жашын айткан жазуучу болду. Кыргыз элинин гениалдуу уулу кичинекей айылдан сапарга аттанып, кең ааламга канатын какты. Космос мекендигине, мухит тереңине, тарых сересине ой чаргытты. Дүйнөлүк маданияттын асманында жаркырап жанган жылдыз болду. Технократтык идеяларга ашкере берилип кеткен асылдык менен арулуктан кол жууп бараткан адамзатка нечен эскертүүлөрдү жасады. Планетаны сактагыла, жеренени ыйык туткула деп ар дайым мурасын айтып, осуятын табыштап жүрүп, Чыңгыз агабыз бул дүйнөдөн өтүп кетти. Айтма-айтып айткандай, баарыбыз бир кайыктабыз. Биздин алдыбызда улуу космикалык мухит. Адамзат кайыгын бул мухитте чайпалтпай, дүйнөнү сактап калууну табыштады. Залкар жазуучубуз адабияттын гана өкүлү эмес, ойчул, философ, гуманист. Айтмасызсыз, бул дүйнөлүк маданият толук болбой бөксөрө түшөт. Улуу жердешибиз, улуттук гана руханий лидер болбостон, планетардык масштабтагы интеллектуалдык элитанын, дүйнөлүк акылмандардын катарын толуктап турат. Айтматов мезгилдин руханий компасы катары дайыма келечекке жол багыттайт. Урматтуу форумдун катышуулары, ардактуу коноктор, биз кыргыздар сыймыктанчу дүйнөлүк маданиятка кошкон салымыбыз бул улуттук улуу эки дөөлөтүбүз Манас жана Чыңгыз. Экөө тең адамзат үчүн кайталангыс уникалдуу көнөрмөс баалуу экендиги шексиз. Бүгүн өтүп жаткан Ысык Көл форуму улуу инсан, улуу акыл, улуу такылманы, дүйнө кемеңгери Чыңгыз Айтматов агабызга болгон биздин терең таазимибиз. Алыстан атартып келген ардактуу конокторду, окумуштууларды, интеллектуалдарды, баардык катышуучуларды Айтматов түтөгөн Ысык Көл форумунун кезектеги жыйналышы менен кызуу куттуктайм. Баарыңыздарга албан ийгилик, мазмундуу диалог, чын ниеттен чыккан баарлашуу, маанилүү талкууларды каалайм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат.